түркмөндөрдүн аркадагы Гурбангулу Бердимухамедов сивилдүү дүйнө коомчулугунун күлкүсүн келтиргенин токтотуунун ордуна күчөй баштады. Жаратылыш байлыгы көп, нефти агып турган Түркмөнстандын эли ачарчылыкка кептелип, жегенге наны жок турган маалда президенти түрдүү фокустарды көрсөтүүсүн токтотпой келет. Башын ат жарышка түшүп өлө жазган Бердимухамедов гитара менен ырдап чыгып, Голливуддун боевик кинолорун туураса, кечээ спортчуларга шык берип, алтын жалатылган штанга көтөргөн видеосу жарыяланды. Газдан, нефтиден миллиардтаган доллар түшүп турган менен, эли суу менен отурган Түркмөнстан авторитардык өлкө. Коррупцияга батып, элде эмес бийликтин жыргалчылыгын көздөгөн саясат түшпөс хан болгон бардык мамлекеттерде болоорун көрүп келебиз. Айрымдар бул адам акылдан азган, дөөлөтүнө көп, көзүнө эч нерсе көрүнбөй, байлык менен бийликтен көзү мунарыктап калгандыгын айтууда.